2027, 28, 26 жылдар ушул жылдары эгерде устройка кылам деген болсоңуз, сизге бул видеобузда биз өтө мындай пайдалуу видео болсун бул сиздерге. Бүгүн биз Каракулжадабыз, мына Асман Пласт фирмасы өзүбүздүн терезелерди орнотуп кеткенбиз, ушундай болгон бир кабаттуу өтө сонун мындай функциональный жашаганга удобный үй. Ушул үйдү биз обзор кылып көрсөтүп берели. Мындай сиздерге дагы өтө пайдалуу маалымат болсун. Бул видеону аягына чейин көрсөңүздөр, видеодо өтө сонун, керектүү маалыматтар айтылат бул жерде. Анда эмесе ичине кирип, мына сырткы фасадтарын толук бүтө элек болсо дагы устройка кандай жүрүп атат, эмне болуп атат, ошол боюнча мындай толук шашпай айтып түшүндүрүп берели. Себеби бизде YouTube'да убакыт кеңири. Үйүбүзгө кирген эле бул жакта мына ушундай болгон тандыр очокторго навес салынып, бул жагы башталган уже. Бул үйлөрдү эртең Кудай буйруса толук бүткөндө дагы обзорун толук чыгарып беребиз. Алдынан эле мынтип жарык этип, өзүбүздүн мына термо 65 сериядагы терезелерибиз чыгат. Мындай светный стекло пакеттери менен толук орнотулган бул жерде. Термо эшиктери менен, мына бокстар менен, бокстар боюнча дагы ар бир деталин айтып кете берели бул жерде. Мына жакынырактан тартсак болот. Бул жерде мына бокстары менен толук орнотулган. Баягы эртең калтырап титиреп калбайт. Мощный өтө сонун. Терезелер боюнча айта турган болсок, мындай калтырап титиребейт. Мына дың турат, баягы калтырап бошошуп, баягы кичине бир нерседен эконом кылмай жок биздин Асман Пласт фирмасында. Жана ошондой эле үйдүн сырткы фасадтарын, мына сырт жактарынан көрсөтүп берели азыр. Наркы жактарында дагы атлифтери бар, коюлган мына жөнөкөй терезелери бар, алар боюнча дагы кыскача айтып бере беребиз. Сырткы жагынан азыр сырткы жактарынан көрсөтүп бүтө алалы, анан кийин ички жагынан дагы кандай көрүнөт, эмне болот, мына светной стекло пакетте ичкерки жарыгы канчалык болот, ошолор боюнча дагы көрсөтүп беребиз. Бул жакта мына ушундай болгон, мына атлифтер менен коюлган. Бул атлифтин пайдасы мынакей. Жакындан көрсөк болот. Бул жерде мен баса айта кетейин, видеодо комментарийде эртең астында жазышы мүмкүн, мына мухиди мына сливтин крышкалары жок го депчи. Бул жерде бир аз жумуштары бар, бүтө элекчи. Кээ бир орнотулуп аткан терезелерибиз бар, алар менен коюлуп, мыналар жабылат толук. Мына жерлерине деталин, ар бир деталин көрсөтүп берсең болот. Бул атлифтин пайдасы бул жерде жабылып да кетет. Эртең мына жерде мисалы суу жамгыр, мындай шамал болуп жааганда суу мына сыртка чыгып кетет. Мына фасад менен көп учурларда эле мына жер жөн эле шыбалып калат, ачыгы. Жөн эле шыбалып калганда бул эртең суу жамгыр болгондо мына жака чыгып кеткенге жол жок. Мына дубал менен толук агып, мына фасад, сырткы фасадты булгайт. Бул өтө керектүү нерсе, көп деле акча болбойт негизи. Биз баягы устройкадан маалыматыбыз аз болгон үчүн бир болбогон нерселерден эконом кылып калып, бирок мына ошончо миллиондогон акчаларыбыз кеткен үйлөрдө баягы кичине нерседен эконом кылып видти бузуп алабыз бул жердечи. Суулар агып эртең проблема болот негизи. Көп эле суу агып, мындай сырткы фасад эртерээк көчүп, баягы сыртын эртең боётуп, травертин болсун, анын эле види бузулат. Ал жактардын эле расходу чоң да негизин алганда. Майда нерселерден чоң расходторго түшүп калабыз, кайра эле фасадты алмаштырышка туура келип калат. Мына ушундай бул сырт жагынан мына күн тийген тараптары цветной стекло пакеттер коюлган. Күн тийбеген жактарына мына жөнөкөй эле ак стекло пакет коюлган бул жерде. Эми биз баягы профессиональный мындай блогер болбогон үчүн баягы кичине ката кемчиликтер болушу мүмкүн, сүйлөгөнүбүздүн, тартканыбызданчы. Бирок бул жерде биздин максат мына үй боюнча толук көрсөтүп бериш. Сырткы жагынан, мына арт жактарынан вид ушундай. Үй өзү негизи өтө чоң, жакшы салынган. Мунун проектисин алып азыр сурасам, жайлоого чыгып кеткен экен, связдаша албадым, байланыша албадым, связь сатпаган үчүн. Мунун проектисин деле эгерде кимдир бирөөгө кызык боло турган болсо, мени алып, эгерде WhatsApp'тан бизге байлансаңыздар болот, болсо комментарийге калтырсаңыздар, биз сиздерге ошол жерден алып жөнөтүп бере алабыз. Мына эч ким баягы кызганып же бербей койбойт. Анын клиенттин өзүнөн деле сураган мынанычы. Сырткы жагынан көрсөтүп бүттүк, Кудай буйруса. Эми азыр ички жагынан дагы көрсөтүп, ички жагынан көрүнүш кандай, алар боюнча дагы көрсөтөбүз. Мына Кудай буйруса, мына ичине да кирип алдык. Мына ички жагынан азыр ошо сыртынан көрсөтүлгөн эшигибиз мына ушундай көрүнүштө болот. Бул жерде азыр бир аз караңыраак болуп, түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн, бирок мына ашыналар берилип, мына дубалар агаргандан кийин бул жак жарып эле калат негизинен алганда. Мына ички жагынан көрүнүшү мына ушундай терезелери өтө туура тандалган, мына сложный механизмдер менен. Мына жанакы скрытый петля деп офисте көрсөткөнмүн. Мына ушул жерде дагы коюлган, мына петлясы көрүнбөйт, бирок бул жерде створка бар. Мына ушундай болгон. Азыр башка бөлмөлөрүн көрсөтөбүз. Бул жакта мына Smart Pro 4 камерадагы профилибиз. Үй өзү негизи алганда мен азыр өтө жакты, мага мындайча айткандачы. Проектиси туура мына жашай турган үй, жана музей эмес. Бул жакта мына комнаталар бар, мына сырткы эшиктерине тартсаң болот. Бирок эң мага жаккан жери мына печканы азыр мына заманда мына ушундай заманбап үйгө мына айкалыштырып, мына ушуну орнотуп туруп, себеби бунун
өзүнүн сүйүүчүлөрү бар. Булардын эле сыртка деле котел кылып койсо болот эле, же башка газ менен элечи. Бул жерде мына казан коюлат, мына толук мына рабочий булар иштейт. Орнотулуп туруп өтө сонун. Азыр мына жакта служебный ходдору, бул жактачы душ мисалы мындай болгон өзүнүн бөлмөлөрү бар. Мына санузелге дагы өтө сонун чоң месте калтырылган. Себеби бул видеодо баягы стройка кылып аткан адам мындай маалымат издеп калат. Анан орус тилдүү блогерлерден же орусча контент көрсө, ал жерде биздин мындай менталитетке, биздин мындай көз карашыбызга бир аз отурбагандай проектлер чыгып калат да, биздин мындай кыргыздарга, мисалы, Орто Азиядагыларга түшпөгөн проектлер болуп калат. А биздин өзүбүздүн стилде мындай салынган, айкалыштырып, бардык заманбап кылып, мына жерде подоконктер мындай болуп антрацит коюлган. Бул клиенттин өзүнүн тандоосу менен. Бирок терезелери деле мына ушул терезеси ак коюлуп тур. Бул ачып толук көрсөтүп берейин. Мынакей жакындан тартсаң болот ар бир детальдарын. Себеби клиенттерибизге мына терезе боюнча дагы маалымат көбүрөөк бергенге аракет жасайлы. Мына ушундай туугандар. Кийинки бөлмөлөрүнө кире беребиз. Толук видеодо эми узунураак болот. Бирок ар бириңиздерге мындай маалымат болот. Элдер кандай стройка жүргүзүп атат, эмне кылып атат, ката кемчиликтери боюнча мындай ар бири боюнча айтып беребиз. Туура тандалган фасон, анан терезесин туура тандапты деп ар видеомда айткандын себеби бул жерде туура деген сөзүбүзгө жооп мындай болсун. Терезелерине мисалы термо коюп расход кылыштын деле кереги жок. Баардык үйдү термо кылам дешин деле кереги жок. Мына ушундай болгон кичинекей терезелерин пластиктен и мындай чоң терезаларын алюминден жасалган ал жактарычы. Бул деформация болбойт, жылуулукка өтө жакшы кармап берет. Баягы калтырап титиребейт. Мына жерден термо дейбиз. Мына ар бир резинасынан бери толук көрсөтүп берейин. Сиздер зерикпей, чайды, кофени коюп алып, шашпай көрсөңүздөр болот. Мына уплотнительдер 3 катар коюлат. Мына жерде 1, 2 и мына створканын өзүндө да болот. Мына 3. Бул жерде баягы шамал кирип калат, суу кирип калат деп эч коркпосоңуздар болот. Мына механизмдер бүт итальянский. Буларда Кытай аралашпайт. Кытай аралашса, буларга отурбайт. Бул өзү Европанын стандарттарына ылайык келген жөн термолордо. Китай аралашпайт. Буда бир да деталында Китай жок. Мисалы, мына өзүбүз чыгарган мына терезелерде буларда мен ачык эле айтайын. Мисалы мына видеодо только мына саморездери гана Китай. Шуруптары гана. Калган ар бир мына фурнитура колдонулган биз баягы Казакстанга барып келгенде көрүп келгенбиз. Ошол биз эмнени колдонсок, алар деле ошол эле завод бергенде колдонот. Главный өзүнүн дилеринин шоурумуна киргенбиз ал жерде смарттын. Кийинки бөлмөлөрүнө кирели. 1, 2, 3, 4, 5, 7 бөлмөсү бар экен бул жерде. Мына сыртта мына арка жактарда бар. Үй өтө жашаганга мындай удобный. Мынакей жарык, мисалы, жарык жетпей калат. Мындай болгон, мисалы, мына комнатанын размери бир 4,5 6 же 7 метр. 3 терезе турат. Көп учурда эле же бул жагына бир, же бул жагына экөө эле коюлуп калат. Бул жерде 3 терезе коюлган. Жарык жакшы кирет. Жарык жакшы кирсе мындай үй жылуу да болот. Мисалы, бул жагынан күн тиет. Күн батайын дегенде, күн батып баратканда уже бул жагынан тийип калат уже азыр. Жарык мындай жашаганга өтө удобный. Бизде баягы проекттин алат көпчүлүгү эле, бирок курулуш жүрүп атканда көп эле өзгөртүү киргизип салат, ачыгын айткандачы. Терезени анан эконом кылам дегендей кылып кичинерээк коет же азыраак коюп коет. Терезени негизинен, мисалы, мен азыр терезени чоңураак коюңуздар же көп коюңуздар десем, баягы өзүнүн жумушуна тартып атат дегендей болуп калышы мүмкүн. Жок, андай эмес. Бул жерде жарык жакшы кирет. Жарык мындай жылуу болот. Бир жагынан. Анан комнаталарда дагы жарык жакшы кирсе чоң көрүнөт. Мындай кичинерээк комнатаны деле жарык жакшы кирген болсо чоң көрсөтүп коет. Ал артыкчылыктары бар. Мына кийинки бөлмөлөрүндө деле чоң болгон, мына 3 көздүү кылып бөлүнгөн. Бул видеодо канчалык деңгээлде жеткизип бере алабыз? Үй өтө жашаганга удобный, ыңгайлуу үй. Мындай керексиз жерлери жок. Мына ар бир бөлмөсү мындай колдонгонго, жашаганга өтө удобный. Бул жерде мына кийинки жактарын деле көрсөтүп берели. Бизде баягы бардыгыңыздарга эле неме болсо керек. Ачык айкын, мисалы, мына жерде тарт азыр. Мына биздин Осмонпласт фирмасынын бир аз жумуштары калган, мисалы, мына стеклопакет сынган, бул алмаштырылып кетилет. Бизде баягы бардыгын живой көрсөтөбүз. Баягы эптеп эле жакшы жактарын көрсөтүп, анан мындай кичинекей чала жерлерин көрсөтпөй коймой жок. Жана атлиф деп атпадым беле? Мына атлифти көрсөтүп коелу.
Атлифт мындай болуп ийилет. Жана терезенин сыртында турбады беле. Терезенин астына кирип ушундай болгон. Бул көп деле расходду албайт. Клиенттерибиз мисалы мындай болот да. Бизде терезеде алганда 300 000 сомго соода кылса, ошол аягына келгенде бир 20-30 000 сом талашып, жок, мына комплекттерди алып салалы, мына жерин жок кылалы деп көнбөй калат. Ама кээ бир учурда көндүрө албаганыбыздын айла жок, коюлбай калат мындай нерселерчи кошумча. Алардан эконом кылгандан негизинен пайда жок. Мына жерде мына тарсаң, мына стекло пакетти деле көрсөтүп берейин. Мисалы менде живой мына монтаждагы балдарыбыз сындырып алган. Ордуна башка алып келип алмаштырган бул жакта. Баягы ушул жака келип ачып наркы берки болбойт. Мына жерде мынакей толук көрсөтүп берсең болот. Герметичный толук. Бизде биз баягы блогер болбогондуктан кичине каталар болушу мүмкүн, мындай түшүндүргөндө, айтканда. Бирок баягы туура маалымат жеткизип, ар бириңиздерге, себеби бизде стройка боюнча Кыргызстанда дегеле YouTube тарткан адам жок десем деле жаңылышпайм азырчы. Мына ушундай комнаталар өтө чоң. Мына жакта простой стекло пакеттери коюлган. Себеби күн батып баратканда эле аз эле убакытка тиет. А эртең менен түшкө чейин күн өтө жылы, ысык болгондо мына аз жагынан тийгенде светнойлор коюлган. Бул күндүн нурун тоосуп үйдү мындай салкын кармайт. И плюс мына витке дагы өтө жакшы. Мына көк болуп өтө мына антрацит түскө өтө сонун отурат. Мына деталь ар бир жерлерин тартып берсең болот. Мына ручкалары дагы өзүнүн стилине өтө сонун жарашкан. Бул жерде. Ушуну мен бул видеоду аяктайлы. Мына комментарий жазып, өзүңүздөрдүн оюңуздарды билдирип, лайктан басып, алдыда али толтура видеолорду киргизебиз. Маалымат көп болот. Кудай буйруса, мына Кыргызстанда мына стройка боюнча мындай маалыматты көбөйтүп, маданиятты өнүктүрүп, бардыгыңыздарды мындай акчаңыздарга күйбөй. Акчага күйбөй дегенде мисалы стройкада маалымат аз болгон үчүн расходду көбүрөөк кетирип, бирок мындай ойдогудай результат ала албай калат. Ойдогудай чыкпай калат, кээ бир жерлери жакпай, же бир нерсесин аз кылып, эконом кылып алышат. Ошону аз болгондо же көп болгондо кандай болот, ошону биз чагылдырып берүү максатында ушу YouTubeга тарта баштадык, Кудай буйруса. Бардыгыңыздардын ишиңизде ийгилик. Эгерде үй баштаган болсоңуздар, үйүңүздөрдү жакшы бүтүрүп алсаңыздар насип кылсын.